Бүгүнкү күнү 27 адам орно жоктуруп алды. Анда милиция кызматкерлери, дарыгерлер арасында сырттан келген мигранттар дагы бар. Көпчүлүгү Нарын жана Ош облусунан. Милиция кызматкерлеринен 8 дарыгерлерден 2 катталды. Өлкө боюнча ушуну менен дарыгерлердин саны 257'ге жетти. Нарын облусунда 11 учур, Ош облусунда 6 учур, жана Санкт-Петербургтан келген биздин жарандардын арасынан 1 учур, Солилецктен келген биздин мекендештердин арасынан дагы текшерүүлөр жүрүп, ошонун ичинен дагы бир 3 учурун таптык. 12 жарандан абалы оор деп бааланууда. Стационарда 331 адам дарыланып жатат. Абал турукташкан жок, сандар күнүгө өзгөрүлүп баштады. Мында улам санитардык сактануу эрежесин кармануу зарылдыгы бар. Жалал Абад областында 154 болду, Ош областында 195, Ош шаарында 124, Чүй областында 104. Солилецктен келгендердин арасынан 104, Бишкек шаары 316, Санкт-Петербургтан 14, Баткен областынан 25, Нарын областынан 194, Ысык-Көл областында 13. Кечээ күнү обсерваторияда жаткандар чыр чыгарышкан. Бир сутка ичинде ошол эле обсерваториядан 3 жарандан илдет аныкталды. Ошондо сырттан келген бейтаптардын саны 104'кө жетти. Аларды үй карантинине чыгарып жатышат. Эгерде алар эрежени бузган болсо, жоопко тартылышат. Ал жерде жанакында чара көрүлө турган жактар да бар да, жаза алып калышы мүмкүн деп ошонун баарын түшүндүрмө берип турган, анан жанакындай кое берилет. Ошон үчүн бул бир топ убактыны да ала тургандыгын айта кетем. Анткени деген кечээ ошол чыдамдары кетип, нааразычылык жанакындай уюштурушуп, ошол жерде баягы түшүнбөстүк болуп калган. Эми дагы чартердик каттам менен мигранттарды алып келип башташат. Алар дагы обсерваторияга алынышат. Анткени сырттан келген мигранттардын арасында көп санда катталып жатканы себеп болууда. Бүгүнкү күндө ошол обсерватор бошотулуп, ал жерде дезинфекция иштери болот. Ал жерге баардыгы тийиштүү тартипке алып келинип, кийинки келаткан биздин жарандарды ошол жерге кабыл алганга даярдык көрүп атабыз. Коменданттык саат алынып, өзгөчө абал аяктагандан соң жарандар эркин жүрүүгө өтүп алышты. Бирок орунун тарашы солгундай эле күчөп жатат. Андыктан эл чогулган жайлар, базарлар жана посттордо кооптонуу бар. Көчөгө чыксаң азыр чындап эле мына Жалал Абадта ээн эркин элдер басып калыптыр, мен көрдүм. Оочолонуп кичине бир 2-3 метр арактан сүйлөшкөндү унутуп калабыз да. Көпчүлүгү 90-95 пайыз эл ошону сактабайт. Базарга барса, магазинге барса баягы эле илгерки эме менен көнүш адат менен жөөлүп бири бирин моолуп кетет да, жөөлөп кетет. Ошону дагы токтотуш керек да. Азыр инфекция тарап атат, толук жок боло элек. Ошондуктан эми өкмөт айла жоктон ушу кичине жеңилдик берип элди көчөгө чыга бергиле деп атат, бирок мындай өзүнчө бир эрежелер менен ошол айтылган эрежелерди сакташ керек. Жаман илдет Кыргызстанда 1243 адамга жукту. Алардын ичинен 14 бейтап кайтыш болду. 898 бейтап сакайып чыкты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Зайыр Абдыкеримов, 7-канал, Ош.